Маалымат тармагында мониторинг группасын Эдил Жолдубаевич бүгүн эле чечип беришибиз керек. Мындан ары дагы биз мындан ары биздин үрп адатыбызга, каада салтыбызга туура келбеген информациялардын баарын чектөө киргизишибиз керек. Анан кайната кайненен сыйлап алган келинди ошо соцсетке чыгып алып атасынын кадыр баркы менен мактанып өлөкүрөнүн үйүнө барып келин болуп кызмат өтөп байбиче болгонун ордуна ажырашып кеткендерди ошолордун баарын үлгү катары көрбөшүбүз керек. Алардын баары соцсетке чыккан уят кайната деле шортик жана жүрбөгүлө деп биздин атабыз үйрөтчүдү. Анан ошонускандай келиндер да жолукчуштабагыла башынан дегендей баарын ошондой түз тармакка алып бара турган маданият министрлиги сиздерсиздер, мына мониторинг кылыңыздар. Жаштар 2,5 миллион деп атасыздар, быйыл дагы 10 эсе болбосо дагы 4-5 эсеге финансыны көтөрүүгө даярбыз. Былтыркыдай жакшы иш чаралар болсо да, иш чаралар болсо анан акча бөлүп берип аткан деле урматтуу коллегалар зээним кейи берет да, таң көр ушул жерде бир тендер же бирдеме кыла коюп бирдеме алам деп дагы камалып кетпесе экен деп элечи. Ошонун ирети менен жашасаңыздар, Кудай буюрса таза жакшы мына иштеп келатасыздар. Мындан ары дагы иштеп командаңыз менен алтын мегас караш. Сметаларын завышать этпей, түздөн түз ушу жана пианино, фортопианоларды алып атасыздар, ошолорду түздөн түз ортомчулары жок, тууган уругу жок алып турсаңыздар эле биз мындан ары дагы баарын даярдап берүүгө сиздер менен чогуу кетүүгө биз толугу менен даярбыз.